Мына легендан бир байкап койбойсуңарбы? Е36, 93-жылкы, 1.8 объемдо. Буюрса, технический дагы, кузовдо дагы вложение жок дейт, бир байкагыла. Документиге келсек, так экен. Эми бир байкагыла, дискаларын карагыла. Дагы ушундай төрттө комплект диска бар экен баллондор менен, ону дагы комплект кошуп берет экен силерге, бир байкагыла силер. Ичиге кирсек, эки алдыңкы айнеги электрический экен. Эми азыр химчистка керек экен, так, бир байкагыла. Гидравлика бар, коробка механика, ручник иштебейт экен, бирок Bose Mini'ден Android монитор коюп коюптур, печка сечкасы иштейт экен, люк дагы бар экен. Аркасына келсек, аркасы айнектер ручной, ушундай чехолдор кабып коюптур. Сабвуфер дагы бар экен аркасында, аны дагы белекке берет экен. Кийин бунун дагы бир комплектте 1.8 мотору бар экен, общий компьютер компьютер бар жагы менен, ону дагы кошуп берет экен. Эми мунун баасына келсек, 300 000 деп койдук, кем бар, чала бересиздер. Ассалам алейкум.